Урматтуу команда, сууга ушул жерден түшсө болот экен. Бүт караңыздарчы. Нерсе алышыбыз керек ошол жактан. Мынакей, пальмалар. Мына. Сонун жер экен. Сиздерге сабак болгудай болуп. Мына жайна бир бул жерде кафе бар экен, магазиндер бар экен. Биздин команданын атынан Анара Шарапбек кызы. Вот, кандайсыздар? Видеого алып атат, сиздерге толук маалымат. Мынакей, пальма. Биздин команданын атынан Жайнагүл. Ошо биз бул жерге үчөөбүз келгенбиз: биздин наставник Зыпар эже жана күчтүү лидер кызыбыз, вот, Жайнагүл. Келгенибиз өтө сонун болуптур, аябай, аябай сонун жер экен. Ошо маркетингди караңыздар, изучать этиңиздер, только иштеңиздер дейбиз, андан башка эмнени айтабыз? Биз бул жерге конгресс боюнча келгенбиз. Азыр 3 айдын ичинде биз төртүнчү уже солнечный шанста турабыз. Бул жакта үч эле стол калды, негизи проектте жети стол да. Ошон үчүн иштеңиздер дагы, дальше алдыга жылайлык, максаттарды коелук. Баарыбыздын максатыбыз бир болгон ошол 96 000 доллар жана Северный Кипрдеги үйлөрдү алганга ар бирибизге насип болсун, себеби үйлөр аябай сонун экен. Биз пока бирок именно ушу партнерлорго берүүчү үйлөрдү көрө элекпиз. Эртеңден, кудай буюрса, конгресс башталат, лидерлер менен жолугабыз, үйдү алган партнерлор менен жолугабыз, ошол салынган үйлөрүн көрөбүз. Баардык боюнча сиздерге толук информация беребиз, кудайым буюрса. 25ине чейин дагы өтө сонун жаңылыктарды постоянный видео менен бөлүшүп турабыз. Анан бул жерде пока эме экен, интернет кичине проблема экен, ошон үчүн интернет тарткан жерде жөнөтүп турабыз. Анан ошо аябай сонун, жоомоктогудай жер экен, иши кылса. Мен кеттим. Ошо. Оңдон менен басып. Дагы байланышып турабыз.